өкүмдөр боюнча сотто чечим Кыргызстандын пайдасына чечилиши үчүн болгон аракетти жасоо керек. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев билдирди. Кандай гана болбосун биз кыргыз өкмөтүнүн позициясын колдошубуз керек. Эл аралык сотто өкүмдөр боюнча маселе Кыргызстандын пайдасына чечилет деп үмүт кылышыбыз керек жана буга жардам беришибиз керек, деди ал. Ал эми депутат Дастан Бекешевтин пикири боюнча Садыр Жапаров өкүмдөр маселесин аягына чыгарат. Менимче Садыр Жапаровтун өкүмдөр маселесин аягына чыгарууга эрки жетет. Жетти десек да болот. Өкүмдөргө тышкы башкарууну киргизди. Бирок ошол эле кезде анын таасири кандай болорун билбейбиз. Белгилүү болгондой, баалуу металдар рыногунун Лондон ассоциациясынын чечимине ылайык, биз алтынды 15% арзан сатып калабыз, деди эл өкүлү.